Уста, кыш келди, машинаны жылытпай айдасам болобу? Моторду өлтүрүп аласың го дейм. Бизге күнүгө ушундай машиналар маселе менен кайрылышат. Андан сырткары машиналар келип, мотордон салондо отурганда мындай тук тук деген добуш чыгып атат дейт. Именно бул добуш поршендун юбкасынын добушу. Ал качан өлөт? Именно анын негизги себептери: эртең менен машинаны муздак кезде нагрузка менен айдаса, кызытпай айдаса, ушундай поршень износ болот. Анткени поршень менен гильзанын арасында тепловой зазор деген нерсе бар. Ошол тепловой зазор муздак кезде поршень кеңейбейт, зазору чоң болгонун эсебинен нагрузкада ал жерде уже износ пайда болот. Ал уже моторду жасаганга алып келет. Машинаны канча мүнөттө кыздырыш керек десе, 0 градуска чейин 1 мүнөттө кыздырсаңыз болот. Ал эми -5, 10 градус боло турган болсо, 2 минута, 10 градустан жогорусу 3-4 мүнөттө кыздырышыңыз керек. Эң маанилүүсү, биринчи кыздыргандан кийин айдап аткан 5-10 минутасын машинаны оборотун высокий оборот бербей, өзүнөн жай айдап жүрсөңүз, машинаңыз, моторуңуз узакка жетет.